бүгүн мамлекеттик жана коомдук ишмер курманжан датка фондунун жетекчиси жылдызкан жолдошованын туулган күнү чыгаан аялзаты күчтүү саясатчы жылдызкан жолдошеванын жаз менен кошо келген туулган күнүндө өлкөнүн булуң бурчунан жана коңшу мамлекеттерден куттуктоолор агылып келип жатат жетинчи каналдын жамааты да чыгаан саясатчыны туулган күнү менен куттуктап ишинде ийгиликтерди каалайт анын саясатчы катары басып өткөн жолуна кабарчыбыз кенен токтолот бүгүн мамлекеттик жана коомдук ишмер жогорку кеңештин мурдагы депутаты чыгаан саясатчы жылдызкан жолдошеванын туулган күнү март айынын башында төрөлүп жазды жетелеп келген саясатчыны кыргыз журтчулугу чындык үчүн күйгөн кандай гана бийлик келбесин өз позициясынан тайбаган чыгаан саясатчы катары урматтап келет саясатчы таза болуш өтө кыйын бизде күчтүү билими жогору акылдуу тажрыйбасы мол ошону менен бирге саясатта дагы башы көрүнгөн саясатчылар бар тилекке каршы алардын арты булганып калган да мына ошол нерсе дагы көп саясатчылардын өз позициясын ачык айкын өз убагында айтуу аларга ачыгын айтайын тоскоолдук кылат жылдысқан жолдошева 1960 миң тогуз жүз жылы мартта ош областынын қарасу суу районундагы кыргызчек айылында туулган ал өмүрүнүн 40 жылын аткаруу бийлигине арнаган жалал абад областынын губернаторунун орун басары чүй облул кеңешинин капиталдык курулуш боюнча кеңешчиси да болуп эмгектенген 1995- жылдан бери курманжан датка атындагы кайрымдуулук фондун жетектеп 400 жүздөн ашуун саламаттыгы жабыркаган балага жардам берип айрымдарынын өмүрүн сактап калууга көмөктөшкөн андан тыш ыкаы курманжан датка энебиздин атын дүйнөгө даңктоого салымын кошуп келет мына көрдүңөр бишкек шаарында так ортосунда курманжан салдық, эстелигин салдык ошону менен берге балет театрында опера балетте жакшынакай балетін қойдық. курманжан датка энебиздин басып өткен жолу боюнча тарыхый документалды тасма ошону менен бирге улуттук тасманы мына замир эралиев менен улуттук тасманы садык шериняз тартып берди эки миң онунчу жылдын октябрынан жогорку кеңештин бешинчи чакырылышына ата журт идеалисттик демократиялык саясий партиясынан депутат болгон ал жылдары кумтөр маселесине күйүп бышып чындыкты чыркырата айтып келген ал эми садыр жапаров акыйкатсыз камакка алынганда ал ар дайым аны коргоп пикирин айтуудан чарчаган эмес мындан улам коомчулукта жылдызкан жолдошова күчтүү айым принципиалдуу саясатчы катары элдин сыйына арзыган бирок ошол эле учурда ал эне жана аял заты андыктан гвоздика гүлүн белекке алууну жактырат москвада окуп жүргөнүбүздө жолдошум дайыма гвоздика гүлүн берчү эмнегедир гвоздика гүлүн мен өзгөчө жакшы көрөм <клес> дайыма беш гүл берсе ошо төртөөсү кызыл эмнегедир бирөөсү ак гүл болчу да гвоздиканын ошон үчүн гүл аял үчүн бул эң чоң белек деп эсептейм жылдызкан жолдошова өзү күчтүү болсо аны ушул эрезеге жеткирген апасы андан да күчтүү экенин белгилейт андыктан ал туулган күнүндө апасына биринчилерден болуп телефон чалып куттуктоону адатка айландырган -ад бүгүн да апасына таазим этип ыраазычылыгын билдирди негизги сен өлүм менен алып урушуп мага өмүр бердиң мага билим бердиң сен дайыма башыңды бийик көтөрүп менин кызым эл үчүн мамлекет үчүн таза иштеп атат деген сенин мынау ушундай бір сыймықтанғаның мынау ошол мен үшін чоң белек апа ал менің ел эл үчүн мамлекет үчүн қызмат қылғаным мен ойлойм саға чоң белек деп мээрим ташыбекова көчөр кубанычбеков жетинчи канал бишкек